урматтуу туугандар, урматтуу кыргыз журту. Кыргыз эч качан эркек менен аялды бөлгөн эмес, бирдей жан шерик, теңим деп келген, жарым деп келген. Ошону карманалы аял затына болгон басымды көбөйтүп, эркек затын жаманатты көрсөтүп албайлы. Мыкаачы көрсөтүп албайлы. Зордукчул, зомбул, зордукчул көрсөтүп албайлы. Кордукчул көрсөтүп албайлы. Кыргызды мырзалары мырза мүнөз, жигиттик сапаты бар. Мырзалар болгон биздин бабаларыбыз. Бүгүн да ошондой болуш керек. Ал эми бир карынмайды бир кумалак чыртып аткан мезгилдерде биз анчалык эле мынакей зөөкүр болуп баратат, мындай болуп баратат деген нерселерден алысыраак бололу дегенди айткым келет мен. Рахмат.